Ал джаннату хаққун, ван нару хаққун. Бейіш бұл ақиқат, дозоқ бұл ақиқат. Екеуін тең Алла Таала түбөлүк үшін жаратты. Бұл дүйнө утурумдук. Бирөө 100 жыл жашайт, бирөө убакта 900, бир убакта 1000 жыл жашагандар болгон. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айтат, менин үммөтүмдүн өмүрлөрү 60-70-тин ортосунда. 80-90 100гө чыккандар азыраак болот экен, 40-50дө кетип калганда азыраак болот экен. Ортосун алганда 60-70-тин тегерегинде бүтөт. Бүткөндөн кийин кайка барабыз деген суроо болуш керек. Вахадайнахун надждайн. Алла Таала эки жолду көрсөтүп койгон инсанга. Бейиштин жолу мынакей, дозоктун жолу мынакей. Эки жолду көрсөтүп койгон Алла субханаху ва таала. Алла Таала бейишти жаратканда Жабраил периштени чакырган. Бейишти жаратып, бейиштин ичиндеги неаматтарды, соопторду, даражаларды, рахаттарды, бейиштин ичиндеги бардык жакшылыктарды жаратып туруп, Жабраил периштени чакырып, бар карап келчи бейишти деди. Бейишке барды, ичин караса укмуш. İçin karasa al жердеги алтын, бермет, күмүш, миск, бардык рахаттарды көрүп, келип туруп айтты: "Ва иззатик". Я Алла, сенин иззатыңа ант ичип айтам дейт. Ким ушул бейиш тууралуу укса сөзсүз эле кирет го деди. Андан кийин Алла субханаху ва таала бейишти напс каалабай турган нерселери менен курчап койду. Ва хаффаха бишшахава бил макари. Напсты каалабай турган макарих дейт. Ушундай бир кыйынчылыктар менен куурчап койду. Жабраил периштени жана айтты: "Бар, эми карап келчи" деди. Бар деле көрүп кайткандан кийин Алла Таалага ант ичип айтып атат: "Коркомун" дейт, "бирөө да кирбей калабы" депчи бейишке. "Мен коркомун, бирөө дагы кирбей калабы" дейт. Бунун мааниси эмне? Адамдар көргөндө нафстин калоосуна каршы бардыгы, бардык кыйынчылыктар мынакей. Хуффатил жанна бил макарих ва хуффатин нар биш шахават. Алла Таала дозокту жаратты, дозоктун ичиндеги бардык азаптарды жаратты, бардык кордуктарды жаратты, бардык отту жаратты. Андан кийин Жабраил периштеге айтты: "Бар барып көрүп кел" деди. Карап барып көрүп келип эле кайтып айтты: "Бирөө да бул жака кирбейт го" деди. Андан кийин Алла Таала адамдын напсиси каалай турган нерсе менен ороп таштады дозоктун бардыгын. Напсини каалай турган нерсе менен ороп таштады дагы. Жабраил периштеге айтты: "Эми барып карап келчи" деди. Барып туруп келип айтты: "Алла сага ант ичип айтам, бардыгы кирип кетеби деймин да" дейт да. Эмне үчүн? Напсинин каалоосунун арткасынан дозок турат экен туугандар. Напсиге каршынын аркасынан бейиш турат экен. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ким жараткан Алланын алдында тургандан корксо, өзүнүн напсисин кармаса, напсиси каалаган нерсесине, напсиси арам нерсеге чакырат. Иннан нафса ла амаратун бис-су. Жамандыкка буйрат. Токтотсо, анын экинчи кадамы бара турганы бейиш деди. Бейиш деди. Бүгүнкү темабыз дагы мына ушул бейиш дозок боюнча туугандар. Куранда Алла Таала айтат: "Иннал муттакина фи жаннати ва уюн". Алладан коркуп, күнөөлөрдөн сактанып жашаган таквалар, алар бактарда болот. Алар булактарда болот. Удхулуха бисаламин аминин. Бейишке киргиле, тынчтыкта, аманчылыкта киргиле. Ва назана ма фи судурихим мин гиллин ихванан ала сурури мутакабилин. Биз алардын жүрөгүнөн жек көрүүнүн бардыгын алып таштайбыз дейт. Алар ушундай бир отургучтарда отурат, бири-бирине жүздөнүшүп. La yamassuhum fiha nasab wa ma hum minha bimukhrajin. Аларга эч кандай жерде кыйынчылык дагы болбойт, жана алар ал жерден чыгарылбайт, алар түбөлүктүү болот дейт. Алар ал жерде түбөлүктүү болот. Хадисте келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Бейиштерди бейишке киргизип, дозоктуктарды дозокко киргизип, андан кийин бир ушу өлүмдү алып келеткен дагы өлүмдү муздап коет экен туугандар." Не деп айтат экен? Бейиштиктер, силер бейиште түбөлүктүү каласыңар.
Dozоктуктар силер дозокто түбөлүктүү каласыңар. Бейиштиктерге айтылына деген, силер бул жерде жашайсыңар, эч качан өлбөйсүңөр. Ден соолукта болосуңар, эч качан оорубайсыңар. Жаш болосуңар, эч качан карыбайсыңар. Түбөлүктүү неематта болосуңар, эч качан неемат силерден азайбайт, алынбайт, жок болбойт дейт. Мына. Бейишке киргендерге 4 жарыя кылынат экен мына. Түбөлүктүү жашайсыңар, өлүм болбойт. Ден соолукта болосуңар, оору деген болбойт аерде, болду. Оору бу дүйнөдө, баш оору, ич оору бул дүйнөдө. Бейиште ал жерде оору жок. Ал таза жер. Бири-бирине көрө албастык жок. Бүгүн аз кандай болуп атат? Аерде текеберлик жок. Ал жерде улуу зара, кичи зара жок. Ал жерде мурундан чимкирик акпайт. Ал жерде кан чыкпайт, ийриң чыкпайт. Ал таза жер. Ден соолукта болосуңар, оорубайсыңар, жаш болосуңар, карыбайсыңар дейт. Карылык жок. Чач агармай, сакал агармай, пешене тырышмай, көз начар көрүп калмай, бел бүкүрөймөй, жок аякта. Жаш болосуңар, жаш. 33 деп айтылат. Түбөлүктүү Алла Таала неемат берет. Неематтар бүгүн азыр биз алып, эмдиги жылы эмне болот экен? Банкрот болуп калбайбы? Инфляция болуп кетпейби? Дагы уурдап кетпейби? Жок болуп кетпейби? Азайып кетпейби деген коркунучтар болбойт силерге эч кандай. Берилдиби? Көбөйүшү мүмкүн, азайбайт эч качан. Мынакей бейиштикке тургандар. Я ибади ла хофун алейкумул яум ва ла антум тахзанун. Эй бенделерим, бүгүн силерге эч кандай коркунуч жок эми. Эч кандай коркунуч жок. Жана силер кыжалатта болбойсуңар, артыңарда эмне болду, кандай болду дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Я'кулу ахлул жанна фиха ва яшрабуна." Ал жерде бейиште ичүү, жей турган, иче турган нерселер. "Ва ла ятагавватун." Ал жерде мынакей дара бошотуп, туалет болбой деген. Жеген эмне болот десе, жегендердин бардыгын "Валакин таамухум далика жуша" кекирип сиңип кете берет экен. Суу ичкенде терлейт экен, теринен миск чыгат экен. Миск чыгып кете берет мынакей. Жараткан Алла Таала ушундай бейишти даярдап койгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аерде айтат, мындай дейт. Алла айтат экен: "А'датту ли ибади ас-салихин ма ла айнун раат ва ла удун самиат ва ла хатара ала қалби башар." Бейиште мен ушундай неематтарды даярдап койгом. Ушундай жыргалдыктарды, ушундай рахаттарды мен даярдап койгомун бейиште дейт Алла Таала. Ким үчүн? Салих, таза адамдар үчүн. Аллага ибадат кылган, ширк келтирбеген, Алланын укугун, бенделердин укугун берген, салих, түз, туура жүргөн адамдар үчүн даярдап койгом. Эч бир көз көрбөгөн, эч бир кулак укпаган, эч бир адамдын жүрөгүнө кыялы дагы келбеген. Биз айтып бере албайт экенбиз аны. Кандай Алла субханаху ва таала бейишти мел койгон. Мынакей бейиш. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде бейиш менен дозокту өтө көп айтат. Бейиштин ичиндеги неематтарды айтат. Кандай жыргал, дозоктун ичиндеги азаптарын айтат, кандай кыйкырыктар, кандай өкүрүк, кандай азап, кандай жылаандар, кандай чаяндар, кандай азаптар. Оттукун айтпаңыз, базган менен урганын айтпаңыз. Эки жагын тең айтат. Биз эске келейли, дозоктон сактанайлы, бейишке умтулайлы, Алладан бейишти сурайлы, бейишке жакындата турган сөздү, амалды сурайлы, Алладан дозогунан пана тилейли, жана ошол дозок алып бара турган сөздөрдөн, дозок алып бара турган иштерден Алладан сактанууну сурайлы тугандар. Алла Тааладан сактанууну сурайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ден жубайы Айша радиаллаху анха энебиз айтат. Ал бейиш дозокту кыяматка барганда туган бири-бирибизди эстебейт экенбиз. Бири-бирибизди карабайт экенбиз. Бири-бирибизге жардам бербейт экенбиз. Эң жакшы көргөн ата-энеңиз, эң жакшы көргөн аял бала чакаңыз ошолордон качат экенсиз. Яума яфирул мар'у мин ахи ва уммихи ва аби ва сахибатихи ва бани. Ал күнү Алла Таала айтат. Яума яфирул мар'у мин ахи. Бир тугандан кача турган күн. Ва уммихи ва аби, ата энесинен кача турган күн. Аялынан, бала чакасынан кача турган күн.
Manga jardam berçi, bir soğup berçi dese, karabayt emes, kaça turgan gün. Jönököy gün emes eken go. Эгерде ошо күнү азаптан кутулууга мүмкүнчүлүк болсо, өзүнүн жанын. Бүткүл дүйнөдө ата-энесин берип дагы, бала чакасын берип дагы, мал мүлкүн берип дагы кутулам дейт, бирок кутула албайт тугандар. Ушундай жакшы көргөндөрүм берем дейт. Айша радыйаллаху анха энебиз айтат, бир жолу ыйлап деле. Ыйлап атканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям келип айтты: "Ма юбкик?" Эмне нерсе сени ыйлатты, Айша? Ayşe enemiz aytat, siz birinizde kıyamet günü esteysizmi deyit. Üy bülöңүздү esteysizmi deyit. Bala çakağınızdı esteysizmi kıyamet günü dediler. Emi estey, bırak 3 yerde eçkim estebeyt dedi. 3 uçur olat eken, 3 yer olat eken, eçkim dey, estebeyt eken. Kaysı? Indel mizan, tarazanın uçurunda. Bardık adam balasının jakşı jaman işleri tarazaga tartılat. Al vaznu yevma idinil hak. Taraza hakikat kıyamet günü. Her bir sözümüz tartılat. Her bir kılgan işimiz tartılat tarazaga. Jakşısı dağı, jamanlığı da tartılat. Egerde jakşısı köp bola turgan bolsa, bul baktılуулuk. Egerde günөөsü köp bola turgan bolsa, çoң baktısızlık, çoң arman tuğanlar. Tarazaga tartılınat. Fama ya'mal misqala darratin khayran yara ve ma ya'mal misqala darratin sharran yara. Kıpınday jakşılık kılsanız Allah anı tekke getirбейт. Anın sözsüz ajır sooptorun beret. Anı eseletip kaytarıp beret. Kıpınday günö kılgan bolsoңuz, anın dagı жазасы болот дейт. Anı dagı көрөт адам дейт тугандар. Demek bizdin jaralуубуз öte улуу maksatта. Tugan biz tübölüktü bu dünyada kalbayız. Allah Taala özü ezelten jana tübölüktü. İnsan ezelten emes. Bирок tübölük üçün jaralgan. Tübölük üçün jaralgan. Biz ölümden korkboylu. Ölüm menen iş bitbeyt. Ölüm menen çınıgı iş baştalat kayra. Ölümden keyin baştalat hakikattın bardığı. Bирок biz ezelten gelgen jokpuz. 100 yıl mırda uşu dedi, hiç kim jok bolçu. Hal ata alal insan hinu mined dahr lam yakun şey'en madkura. İnsanga doğru zamanlardan biri şunday doğru bir zaman ötkön. İnsan eski alına turgan nerse mesele 100 yıl mırda mına uşu başlar jok ele, uşu gözler jok ele, uşu jürökler jok ele, uşu kulaklar jok ele, uşu tiller jok ele, uşu tişler jok ele, uşu yüzler jok ele. 100 yıl mırda bar öyle aytыңызчы. 100'ge çıkan bar var ağızdan. 100'ge çıkan aksakal jok. 100 yıl mırda hiç kim jok bolçu. Gebirlerinin uşul jerde atası da jok bolçu, özü ele emes, atası da jok bolçu. Allah aytып atat, eski alına turgan nerse meseleňer, bugün gelip alıp kanday tekeberlerini otasыңар. Allah'a kanday kılıp seranda karşı çıkıp otasыңар. Anday kılıp bağla deyip. Jaratkan Allah'ın kulu olup jaşagıla, Allah'ın nimetine paydalangıla, Allah Taala'ga şükür kılgıla, Allah bergeninden tuğra paydalangıla, biröөнүн akısına kirip ketpe. Oşonduktan bir alım aytkan eken, biz özübüzdün jaşoobуздун tarjımalын жазайлы, biröөнүн jaşosun okubaylı deyip. Özübüzdün jaşoobуздун tarjımanın jakşınaсын жазайлы. Emne жазганыбыз ertege okuybуз, özübüzdükini okuybуз. Бирок başka biröөнүкүн okubaңыз jaşosun. Ne gereği var? Al özü жазып atat, özü okuyt al. Uşakka kirip ketkenmiz tiyagınaç. Ekinçisi, al жерде eçkim estebeyt deyt tarazada. Ekinçisi, Peygamberimiz aytat, "Inda tatayuru suhuf." Amal depterler berilgende eçkim estebeyt. Amal depterler. Günde urmattуу agayın musulman bir tuğan, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam aytkan, bagımdat menen asırda perişteler gezek menen gelip turat. Sizlerden kılgan jakşı jamanыңарды жазып, Allah'ın aldına kötörüp alıp ketip turat. Tiyakta jinalıp arxiv var. Onun bardığın özünüz görösüz, özünüz okuysuz. Hiç kim sizge zulümdük kılbayt. Allah Taala zalim emes. Kılgan işiniz gana жазылынат. Kılbagan işiniz жазылбайт tuğan. Gün sayın kimge 70 yıl ömür verildi, kimge 80 yıl ömür verildi. Uşunun her bir günü жазылат. Jakşı jaman, emneni süredin, emneni karadın, kayaka bastın, kanda iş kıldın. Bardığı жазылат, Allah'ın aldına götürülür tuğanda. Yarfu amalul leyl qabla amalun nahar ve amalun nahar qabla amalul leyl. Geçki amaldar götürülür eken gündüzden aldın. Gündüzgüsü götürülür eken geçinden aldın. Hiç kalbayt tuğandar. Kiramin katibin perişteler gelip жазып turat tuğandar. Жалgız bolsoňuz da жазып turat. Video kamera snimat etsin, tetmesin жазып turat.
emnени жетиңиz, арамбы, адалбы жазып турат тугандар. Ак нике менен кошулдуңузбу, арам менен кошулдуңузбу жазылып турат тугандар. Ушу кол таразадан алдабадыбы жазылып турат. Ушу тил бирөөгө жалган сүйлөдүбү, жала жаптыбы, ушак айттыбы жазылып турат. Же чын айттыбы, адилеттүү айттыбы, таза айттыбы жазылып турат. Агайын мусулман бир туган. Үчүнчүсү, айында сырат. Сырат көпүрөсү бар. Сырат көпүрөсү бар тугандар, көпүрөдөн өтөт. Дозоктун үстүнө коюп койгон сырат көпүрөсү. Ошодон өткөнгө чейин эчкимди эстебейт дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Айша энебизге айтып атат. Айша энебиз ыйлап атат. Эмне үчүн ыйлап атасың десе айтып атат. Үй бүлө бала чакаңыз эртеге кыямат күнү эстейсизби деп атат. Пайгамбарыбыз айтып атат, эстебеймин. Мен эмес, бирөө дагы эстебейт. Ал күнү нафси пайгамбарлар өзүм жаным деп калат экен, үй бүлөсү каякта. Пайгамбарлар өзүмдүн жаным деп калат экен, сиз биз ата эне бала чаканы эстеген аякта турсун тугандар. Аллахумма саллим деп калат экен. Я Алла, тынч өткөр. Ушул көпүрөдөн тынч өткөр. Сырат көпүрөсүнөн тынч өткөр деп калат экен тугандар. Мынандай күндөр алдыда бар. Мен азыр айтсам силерге жомок эмес бул. Бул жомок эмес. Биз азыр эненин ичинде кезинде аз аялыңыздар бар. Боюнда болсо ошондой балага бир нерсени айтсаңыз, ушу дүйнө ушундай бар. Бул жерде желмогуздар бар. Бул жерде ушундай жегиштер бар, жуткуштар бар деп айтсаңыз, күн деген бар, ай деген бар, аябай чоң десеңиз, ишенеби бала? Эненин карындагы ичиндеги бала бу дүйнөгө чыкпастан туруп эч нерсени көрбөгөндө ишенбегендей, биз да бу дүйнөдөн кетпей бул дүйнөнүн ичинде жүрүп, ахиреттин ичи кандай экенин ушундай болуп атат да тугандар. Буну пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып койду мунун бардыгын. Kur'an'da Allah Teala ayet: "Vesari'u ila mağfiratin min rabbikum ve cennetin arduha as-semawati vel ard uiddat lil muttaqin ellezine yunfikuna fi's-sarra ve'd-darra vel kâziminel gayz vel 'afina 'anil nas vallahu yuhibbul muhsinin." Sizler jarışkıla, jugurgülö, jarışkıla tez-tez kayaka jaratkan Allah Teala'nın mağfirat geçirimdүүлүгүнө. Kaysi amaldan Allah geçirse, oşogo jarışkıla, oşogo tezdengile, günölörüңөрдөн тазаланып алгыla, Allah'dan geçirim surap kalgıla, ölüm gelip kalıbasın, Allah aytpay gelet, kapısından gelet, bilgizbey gelet, kavar bermey gelet, tünü gelet, gündüzü gelet, uktap atkanda gelet, kursağı tokta gelet, gülüp atkanda gelet, tansaga tüşüp atkanda gelet, sajda kılıp atkanda gelet, al gelgende aytpayt al. Toba kılıp kalgıla, Allah'dan geçirim surap kalgıla, Ve cennetin şaşılgıla, jarışkıla. Emnege uşunday beyişke, anın tuğrası jeti jer, jeti asman. Arduha samawati vel ard. Beyiştin tuğrası jeti jer, jeti asman. Uzundan jaysanız beyiştin tuğrası, uzunun Allah bilet kança eken. Uzunun Allah bilet. Mına jer birinci asmanın aldığında, o bir çölde bir şakek tırgı türseniz, vertolyot menen samolyot menen uçup barsanız, binokl menen daha tappaysız. Uşunçalık kичинекей. Birinci asmanda. Birinci asmanга чейин 500 yıllık sapar. Bu birinci asman jeti jer menen birigip, ekinci asmandın aldığında oşol çöldögü bir şakek okşop kalat turganda. Gözüңүзгө tapпай кала турган, көрүнбөй турган şakek болуп калат. Казакстан çölüne барып, o samolyottan bir şakek ыргытып жүрсеңиz, binokl менен табасызбы? 10 kilometr бийиктиктен табасызбы samolyot менен? Ушундай болуп калат, будан да кичине. Ekinci, üçüncüden al. Her bir asmanın aralığı 500 yıllık sapar. 7. asmanın aldığında sap, sen bulardın bardı uşunday olup kalat. Uşun bardın uzundan jaya turgan bolsanız, bu 5'tin tuğrası olur. Uzunu Allah bilet kança eken. Musa paygambarga, Musa aleyhisselam suragan Allah Taala'dan en akırkı beyişke girgen kişinin kança beyiş berilet dedi da. Kançalık çoğunluk beriletti. Bardығы beyişke kirgizgenden keyin, ağa aytın etken beyişke gir deytken da, ol en akırk kire turgan kişiге. Aytat eken, adamlar bardығın darajalarını alıp alıptır, beyişte eylep alıptır, bizde aytazı go, жерлерді басып alıptır, alıp alıptır, маңа еш жер тийбей калыптыр, 1 metrede kvadrat жоқ деп. Алда ошундай деп ойлогон го, анан аны киргизип туруп, сен разы болосуңбу дейт. Канча десе, bu dünyanın bardıq başkargan uşulu badışası, ушунчалык сага бейиш берейин дейт. Allah, разы болбой анан эмне? Демек, ушул дүйнөнүн канча чоң болсо ушунчалык бейиш берет экен дагы. Андан кийин Алла Таала айткан: "Лакадалик ва мислуху ва мислуху ва мислуху ва мислуху." Ушудан 5 эсе чоң дейт экен. Мына жерден 5
ушундай жер болсо, Фиджи, Япониядан тартып, мынал жагы кайсы аркысын аркы, Чили, Пили, Америкасын бардыгын кошсо, ушундайдан 5 бейиш берет экен. Ушундайдан чоңдон 5-өнү берет экен. 5-нчисинде айтыптыр, фаякулу фил хамиса, радуйту рабби, Алла, мен буга разымын дейт экен. Разы болбой кайгырасың аны. Ушунча чоң берип атса, анда дейт экен Алла Таала, фаякулу хада лака ва ашрату амталихи. Бул эле эмес, мындан дагы 10 эсе көбөйтөм дейт экен. 5-ті 10-га көбөйтсө канча болот? 50. Бул дүйнөдөн 50 эсе чоң. Bir rivayette 10 есе чоң, bir rivayette 50 есе чоң берет экен бул бейишти туганда. Бул 50 есе раваху Муслим, Муслим шарифте келип атат, мына ушул хадис тугандар. Бейиште текеберчилик жок. Бейиште бири-бирин көрө албастык жок. Ал жердеги bir инна фил джаннати шажаратан ясиру ракиб ал джавад ал муламмар сари'у 100 санатин ма яхтау хади. Бейиште bir дарак, бирле дарак. Ал даракта тапталган ат, гүлүк атты чаба турган болсоңуз, ошонун көлөкөсүндө 100 жыл жүгүрөт экен дагы, 100 жылда да басып түшпөйт экен. Мына. Bir subhanallah, бейиштен bir дарак өсөт. Alhamdulillah desеңиz, бейиштен bir даракты келет. Кимге? Сиздин бейишиңизге, башка бирөөнүкүнө эмес. Аллаху акбар desеңиз, бейиштен bir даракты келет. Кимге? Сизге, башка бирөөгө эмес. Башка бирөөгө эмес. Демек, мынаке, бул жерде туруп Алла Таала эмне үчүн бизди жаратты? Бейишке даярдануу үчүн жаратты тугандар. Бейишке даярданайлы, күн сайын даярданайлы. Ошон үчүн жаратты Алла Субханаху ва Таала. Кайсы амал тозок алып бара турган болсо, андан сактанайлы, андан сактанайлы. Bir hadis, Anas radhiyallahu anhudan келет, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, кыямат күнү бу дүйнөдө бейишке кире турган ыймандуу адам эң жашоосу оор, кыйын болгон адамды алып келет экен. Өмүр бою ачка, өмүр бою ооруда, өмүр бою кыйынчылыкта. Бу дүйнөдө бечара ушундай бир рахат көргөн эмес. Ошону алып келет экен дагы, эмне кылат экен? Ю'та би ашаддин нас бу'сан мин ахлил жанна. Кыйналганыты. Бейишке bir киргизип туруп чыгарат экен. Дагы сурайт экен. Сен кыйынчылык көрдүңбү? Ачарчылык көрдүңбү? Оору көрдүңбү десе, Аллага ант, кыйынчылык көргөн эмесмин деп антышат экен. Кудум ошондой тозок бара турган бу дүйнөдө эң Алла Таала неамат берген, өмүр берген ага, ден соолук берген, бала чака берген, ырыскы берген, жыргалчылык берген, өмүр бою бир дагы ооруган эмес. Канча деген небере чебере бар. Бирок кандай? Аллага шүгүр кылган эмес, ыйман келтирген эмес. Дозокко бара турган инсан, ошону алып кел деген, алып келип туруп, дозокко бир салып туруп чыгарат экен дагы. Сен бир жакшылык көрдүң десе, ант. Алла затыңа ант ичем, жакшылык көргөн жокмун дейт экен да мына. Жакшылык көргөн жокмун дейт экен. Жакшылык көргөн жокмун дейт. Урматтуу туугандар, бейишке эң биринчи дарвазасын такылдата турган Мухаммад алейхиссалам пайгамбарыбыз кирмейинче бир дагы пайгамбар кирбейт. Мухаммад алейхиссалам үммөтү кирмейинче бир дагы үммөт кирбейт дейт. Биз өзү бактылуу адамбыз, биз сүйүнсөк болот, кубансак болот. Мухаммад алейхиссаламдын үммөтү болуп калыппыз. Эң акыркы жаралууда бейишке кирүүдө эң биринчи. Эң акыркы келип туруп биринчи кирип атабыз. Азыр очередке туруп калсаңыз билесизби? Эң акырында келдиңиз дагы VIP менен биринчи өтүп кетсеңиз кандай болот? Эртеге бейиште дагы ушундай бул үммөт келет. Бардык пайгамбарлардын үммөтү бар. 124 миң азы көп пайгамбарлардын ар биринин ушундай сапы болот тугандар. Ошонун бардыгын каратып туруп 124 миңнин бардыгын каратып туруп Мухаммад алейхиссаламдын үммөтү кирип кетет экен да бейишке. 120 сап болот. Кыямат күнү 120 сап болот. Ошонун 80 сапы Мухаммад алейхиссаламдын үммөтү болот. Калган 40 сапы бардык пайгамбарлардыкы болот тугандар. Мына. Биз бу дүйнөдөгү болор болгон бир нерсесине, ушу дүйнөнүн кичине нерсесине согуш болуп атат. Дүйнөгө ушу кандай 1 метр жер үчүн адамдар канын төгүп атышат. Бир кичине буюм үчүн соттошуп, бири-бирин каматып, өлтүргөнгө чейин барып атат. Бул не? Дүйнөнүн алдында, дүйнө Алланын алдында бул чиркейдин канатынчалык дагы кадыры жок тугандар. Bunun üçün uruşa turgan, soğuşa turgan, kan tökө turgan nerse emez. Beyiştin bir jaa var go, jaa. Jaadagı jip bolot. Oşol jip. Jiptin baası dünyanın bardık baasından çoğurak. Egerde beyiştin. Bir ele tamçısını çıkarıp oturgan bolsa,
океанга таштаса, бу туздуу океандардын бардыгы таттуу болуп калат. Ошондой эле дозоктун бир тамчысын чыгарып койсо, ааламда жашоо болбой бардыгы күйүп жок болуп калат. Агайын мусулман бир туугандар, жараткан Алла Таала баарыбызды дозоктон сактасын. Баарыбызды бейишке Алла Таалам өзү насип кылып бейишке киргизсин. Бейиште эң улуу Алланын неаматы, Алла Тааланын ыраазычылыгы жана Алла Тааланын дидары деп айтылат. Бардыгын бергенден кийин дагы берейми дегенде бейиштиктер айтат экен: "Я Алла, бардык нерсени бердиң, эмне калды?" дейт экен. Ана Алла Тааланан мен силерге ыраазычылыгымды түшүрөмүн, мен силерге ыраазымын, эч качан нааразы болбоймун дегенде, бул рахат, бул сезимди көргөндө бейиштиктер эсинен кетип калат экен бир канча жыл туугандар. Алла Таалам өзүнүн дидарын көрсөткөндө бардык нерсе унутулуп калат экен. Жараткан Алла Таала баарыбызга ыраазычылыгын бейишин берсин туугандар. Наразычылык дозогунан сактасын. Келиңиздер, мына бейиш даярдалган. Ким үчүн? Таквалар үчүн. Алар ким дегенде кайрымдуулук кылгандар, ачуусун баскандар, ачуусун жуткандар, адамдарды кечиргендер жана адамдардын жакшылык кылгандар дейт. Келиңиздер, эгерде бейишке барабыз десек, анда Алла Таалам берген малдан юнфикуна фиссарра ва дарра, Алланын жолуна киши сарптай жүрөйлү, ачуубузду басайлы, ачуубузду жутайлы, бейиштик болобуз туугандар. Ачуубузду жутсак, адамдарды кечирсек, бейиштик болобуз туугандар. Жана адамдарга ихсан кылып, жакшылык кылып, пайда берип, рахат жеткирсек, иншаалла бейиштик болобуз. Алла Таала баарыбызды бейиштен жай берген болсун, дозогунан сактаган болсун. Ва ахиру дa'wana анил хамдулилlah.